Туугандар, бизде доставкага ыңгайлуу, билесиздер. Hyundai Getz автоунаасы сатыкка коюлуп атат. Жылы 2005 жылкы. Объему 1.4, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, коробкасы механика, туугандар. Документи боюнча таза деп атат. Учурда 4 зимний баллону бар. Баллондо турат. Сонун калпакта. Машинанын цвети жашыл, туугандар. Көрүп турасыздарбы? Машинанын сырты боюнча көрдүңүздөр окшойт. Лобовойдо жаракасы бар. Жакшы эле. Ветровиктер ордунда. Эми ички салону боюнча айта турган болсок, бул жерде полный электропакет. Полный электропакет. Анан ички салон боюнча, бисмиллахиррахманиррахим. Пробеги боюнча 245 843 экен. Бул жагында мафону, печкасы, кондиционер барбы? Кондиционер да бар экен, иштейт. Подогрев бар экен, мынакей механикада, туугандар. Мына мыносу эмнеси? Сигнализация. А, сигнализация да барбы? Жакшы экен, сигнализациясы да бар экен. Мындай подлокотник коюп коюптур. Кичинекей тыпыйган. Бир сыйра чехолуну химчистка кылып алсаңыздар болот. Мотор жагын ачың, эми көрөйлү. Азыр багаж жагын дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Так. Полкалар ордунда, бар жогу таза. О, меткалары ордунда. Крышка багажник. Көрүп турасыздар. Жакшы. Мен Getz. Оппа, ох, катуураак жабып койдум окшойт. Мен Getz айдаганмын. Мягкий болот. Өтө мягкий машина. Мындай 1.4үнөн алып айдаш керек да, мен бири биринен айдаганмын. Май жеп калат экен бири бири. Чарчатып койгон, мындай айткандачы. Локток экен. Мотор жагын көрүп турасыздар. Четкий от алып турат. Мотор жагы четкий от алып турат. Төрт летний куюлма дискада, титановый дискада 4 летний баллону бар экен, туугандар. Анда кошуп берем деп атат. Мынакей, көрүңүздөр. Азыр учурда билесиздер, доставкага машиналар чыккандай эле кетип калып атат. Матиз деген сыяктуу. Но онда доставкага иштетсеңиздер өтө сонун. Hyundai Getz 2005 1.4 механика. Баасы боюнча 315 миң, жакшы кылып түшүп берем деп атат, туугандар. Видеонун темасында номери турат. Чалып, байланышып көрүңүздөр.